Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Ассаламу алейкум, достор, мекендештер, баарыңыздарга салам. Биз Москвадабыз. Москвада чыгарылыштарды, көрсөтүүлөрдү улантуудабыз. Бүгүн Москвадагы «Жети область биримдиги» деген спорт клубка келдик. Ушул жерде биздин жигиттерибиздин, биздин спорт залыбыз бар. Ушул жерде машыгып жаткан жигиттерди сиздерге көргөзөбүз. Бүгүн биринчи жолу ушул жигиттер биздин «Жети область биримдигин» ысымын алып, зал кылып машыгып келишүүдө. Азыр мен Москвага келгени биринчи ирет ушул залга келип атам. Азыр келип, ушул жигиттер менен жүз көрүшүп, сүйлөшүп дегендей, залды көргөзөбүз. Адрес Таганский деген парк экен мынакей. Ушул жерде Таганский, улица 40, 42, Таганский 42, Таганский 42. Зал ушул жерде экен. Султан деген жигит, Султан мынакей, тренер, боец. Залга кирейли. Араңарда дагы жакшы жигиттер бар экен, ийгилик жаратып жаткан. Биз көрүп калып атабыз, беттештерге чыгып, кыргыздын намысын коргоп, залыңардын атын чыгарып, эң негизгиси «Жети область биримдиги» деген ат өзү эле сонат да. Андыктан жараткан ийгилигиңер менен баарыңарды куттуктайбыз. Анан ушул жакшы жаратып жаткан ийгиликтериңерди тең бөлүшүп, биз дагы колдон келген жакшы иштер менен, кубанычыңар менен бөлүшүп, белек бере кетейик дедик. Бул дагы ар дайым көп көрүп жүрөбүз. Любительдер, профтор арасында жакшы ийгиликтерди жаратып келүүдө. Ар дайым көкүрөгүндө кыргыздын байрагы, ушул Кыргыз Республикасынын, кыргыздын атын, жети областтын атын чыгарып келет. Эмгек кылгыла, залды калтырбагыла, ишти калтырбагыла, алдыга карай жети областтын ынтымагын бекемдеп жүрө бергиле. Барыңар. Давай, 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 давай. Журандай сойлосу менен. Канча бала бар залда? Залда 30 бала бар. Ошо алыска жумуш болуп, жайдын ошо жумуштарын жумуш жана 45тей бала бар. 10 секунд. Жумасына канча жолу? Жумасына 3 жолу. Кайсы күндөрү? Понедельник, среда, пятница. А залга келем деген балдарга канчадан, мисалы, бир айына? Айына 2,5. Результат көргөзө алмаса, кичине арзан. Скидка бар, э? Скидка бар. Бул жердеги балдар уже баягы проф беттештерге чыгып атабы? Ооба, чыгып атат. 2-0, 3-0 болуп калышты деп каласың. Любительскийге? Жок. Любительскийге да чыгат, Чердокко да. Любительскийге да чыгат. Уже иштегенге канча болду залда? 2 жыл болуп калса, ровно 2 жыл болду. 2 жылда кандай болуп атат результаттар? 2 жылда результат жакшы, Кудайга шүгүр. Москвада бар жок залга таанымал болуп калдык. Бар жогунда жакшы результат. Биз тебебиз, тепкенде эчтеке жок тебебиз. Сапердин көрүп калып, мына турасың, жактан өткөзүп келесиң. Ошон үчүн тепкенге даярданып атасың, покой менен. Кандай? Раз, два, покой. Вольникте күрөшчүмүн. Вольникте күрөшүп, бул жака келип, ММАга келип, Султан агайдын колуна келип, ушундан келип, Султан агай урушушум керек, сен Кыргызстан желегин көтөрүшүң керек деп мындай айтып, мотивация берген да. Анан келип, Кудай кааласа, урушуп, жакшы ийгиликтер жаратабыз. Кайсы эмне турнирлерге урушуп атасыңар? Колизейде уруштук, анан Орел FC деп ошодо уруштук. Шырдык барбы? 2-0. 2-0, э, азамат. Карьераны улантасың? Ооба, Кудай кааласа, Кыргызстан желегин бийик дәрежелерге көтөрөбүз деген сөз. Кыргызстанга качан? Күздө, Кудай кааласа, күздө барып келем. Барып эле келесиң? Барып келем. Кайра жашоо биякта уланат экен да. Келип, дальше улантабыз. Кыргызстанда деле калтырбай калабыз, Кудай кааласа. Мекенди сагындыңбы? Сагындым. Жашың канчада? Жашым 18де. Машыкканы канча болду? Машыкканыма, Кудай кааласа, сентябрда 1 жыл болот. Москвага келгениң канча болду? Москвага келгениме быйыл экинчи жыл аяктап. Эмне иш кыласың? Стройкада. Стройкада. Анан кийин зал. Зал, стройкада. Кандай жыйынтыктар, кандай ийгиликтер болуп атат? Кудай кааласа, баары акырындык менен болуп атат. Иншалла. Кудай кааласа, дагы да жакшы результат көргөзүүнү аракет кылабыз. Иш жакшыбы? Иш жакшы. Зал жакшыбы? Зал жакшы, Кудайга шүгүр. Ойдогудай болуп атабы? Ойдогудай, иншалла. Азамат. Ата энең каякта? Ата энем Кыргызстанда, бул жакта. Бул жакта. Апам, башкам бар. Кыргызстанда. Үй бүлөң менен экен да. Демек, карын жакшы эле ток экен, э? Кудайга шүгүр. Бапестеп багат экен. Кудайга шүгүр. Жакшы эле болуп атабы? Кандай болуп атат? Москванын тузун татып калыпсыңар, күнүн көрүп жүрөсүңөр. Мекенге болгон сагынуу же болбосо кусалык, ушундай нерсе болуп атабы? Жумуш жакшы эле эми, буюрса. Эми, конечно, сагынасың да мекен. Кыргызстанда эле жүрсөң. Кыргызстанда ушундай жумуштар болсо, үйгө барып, өзүңдүн жериң, өзүңдүн элиң, кеңири жүрүп дегендей. Ошол. Буюрса, кетебиз го дейм эми. Спорттук карьераны улантасың бирок? Обязательно улантабыз, буюрса. Калбайт. Калбайт. Канча зарплата аласың? Зарплата биздики 60 000, 70 000, ошондой зарплата алабыз. Айылга саласың? Айылга салабыз. Жеп ичебиз, тренировкага, залга беребиз. Өзүбүзгө кичине алып калабыз. Калганын Ата энеңе? Ата энеме. Рубль көтөрүлүп жакшы болду кичине. Эмгектер акталып атабы? Рубль көтөрүлүп, анан кичине башында рубль түшүп кеткенде кичине кыйналдык. Жүрөктөр түшүп, Кыргызстанга кеткибиз келди. Анан Кудайдын буйругу экен эми, ошентип. Рубль көтөрүлүп. Эмгекти кылып атасыңар. Эмгекти кылып атабыз. Таганский метродо мынакей. Залдан чыкканда дагы ушундай сонун футболдук аянтча бар экен. Таза ачык асман алдындагы машыгуу. Абасы дагы сонун экен, салкын. Бул жерге келип ден соолукту чыңдап машыксаң, в общем, керемет, сонун. Баягы биз күн сайын эле Москвага келип аткан жокпуз, күн сайын эле ушул жерге келип машыгууну көрүп аткан жокпуз. Андыктан жигиттерибиздин эмгегин өздөрүн дагы чагылдырып кетели. Бексултан, жашың канчада? Алейкум салам. 25те. Каяктан болосуң? Токтогулдан болом. Токтогулдан болосуң. Бул залда машыкканың канча болду? 2 жылдын жүзү болду. 2 жыл болуп калды, э? 2 жыл болду. Эмне иш кыласың? Биякта стройкада иштейм. Эми подработкада, стройкада, разный рабочий болуп. Анан кечинде зал кайра. Ооба, кечинде зал. Кудайга шүгүр. Ушу агайыбыздын колунда өсүп атабыз. Калган Көптөгөн любительскийлердин уттук, аке. Уттуңар. Ремендер бар, Аллага шүгүр. Анан? Греплинг көп агайдын үйрөнгөн нерсебизди, Кудай буюрса, жакшы жерлерге, жакшы ареналарда бой көрсөтөбүз, иншалла, Кудай буюрса. Ушу Эсейдин 57де весин, иншалла, Кудай буюрса, алып барам, аке. Ушу Султан агайга алып берем. Молодец. Весиң канча? Азыр жүргөн жүрүшүм 65, 64. 57ге мушташасың? Эми мындай чоңураак бойго, Кудай буюрса, 57де бой көрсөтөм, иншалла. Бул жерде машыкканың канча болду? Ровно бир жыл болду. А буга чейин эмне менен машыктың эле? Буга чейин вольник менен машыктым, вольный борьбада. Канча жыл жүрдүң? Ал жакта 1,5 жыл жүрдүм. Вольниктен мастер спорта, азыр боевой самбодон кечээ мастер спорта болдум. Ой, азамат. Россиянынбы же Кыргызстандынбы? Россиянын. Вольный борьбадан да Россияныкыбы? Вольный борьбадан Кыргызстандык. А боевой самбо боюнча Россияныкы. Кайсы салмакта? 57. 57де. Молодец, куттуктайм, азамат. Султандын бойлорун да көрдүм. Өтө гибкий бала экен. Мындан тышкары дагы күрөштү сонун кылып өздөштүргөн экен да. Эми кулакты кайра сындырдыңбы? Бери карачы. Кулактын сынганын ошо кечээ акыркы Суусуз болуп калыптыр, э? Шердок канча болду? Шердок азыр 2-1. Бир пораженияң да барбы? Бир поражение, ошо агайлар мүнөт чечип коюшкан, судьялар. Судейский решение менен, э? Эми спорттук карьераны кандай кылып атасың? Ушу менен бир ийгилик жаратайын деп жүрөсүң да? Ооба, буюрса, чоң чоң организацияларга ушуп жакшы ниетте болуп атабыз, буюрса. Жакшы. Эмне иш кыласың? Азыр стройкада эле жумуш кылам. Ушу халтурада иштейм. Халтурада окуп, э? Кечкисинде биякта тренировка кылабыз. Халтурадан чыгып тренировка кылабыз. Майына жакшыбы? Жакшы. Москвада эми дагы канча жүрөсүңөр? Москвада мен кечээ жакын эле келдим. Дагы бир 2 жыл, 3 жыл жүрөбүз го. Айылдан келдиңби? Эс алып келдиңби? Эс алып келдик. Настрой жакшы экен да азыр? Настрой жакшы, буюрса. Машыгып атасың. Машыгып. Акманка менен кулап чыгып башка иштейбиз. Москвага келгениң канча болду? Москвага келгениме 3,5 жыл болду. Залга келгениме 1,5 жыл болду. Калтырбай машыгып атасың. 1,5 жылдан бери ушу 7 область биримдиги клубунда машыгып келем. Ушу 1,5 жылдан бери биякта тренировка кылам. Ага чейин машыкчың беле? Ага чейин бала кезде школа убагында вольныйда тренировка кылчумун. Анан келип Москвага иштегени келгем. Азыр Султан агайдын колунда машыгам. Эмне иш кыласың? Пекарняда иштейм. Пекарняда. Производствода тамак аш жагында иштейм. Айлык жакшыбы? Жетет, жетет десем болот. Канча аласың? Секрет болбосо. Ал жашыруун боюнан кала берсинчи. Көп алат окшойсуң, э? Билбейм, акчаны эмне, акчаны эме дейт го. Канча акча табасың, ошону айтпа дейт го. Ошону айтпай эле коеюн, канча табам. Айылга саласың? Айылга салам, керектүүмдү бияктан иштетем. Каяктан болосуң өзүң? Өзүм Чүй областынын Ысык Ата районунун Жарбаш айылынан болом. Мени көрүп аткандар болсо, салам алейкум баарыңарга. Үйдө ата энең айылда бардыгы? Менин ата энем негизи эртерээк кайтыш болушкан. Азыр байкемдер менен турам. Өзүм 6 бир тууганмын. Кулакты жаңы сындырдыңбы? Иә. Тилекке каршы ушундай болуп калды. Залданбы же сындырттыңбы? Жок, башында кичине кетип калган болчу. Анан агай кайтып, агай кичине кетип калды десем эле. Анан дальше больше сынып, бул токтоп экен да. Сынса сынып кете берет экен. 1,5 жылдан бери машам мен менен тең кылган балдардын эки кулактары сынды. Меники эми сынды. Бир жума болуп калды го дейм. Залдан сындырдың? Залда башка залга спаррингке баргам, ошол жактан сынып, кичине шишип калган болчу. Анан дальше залдан сынып, тийсе эле шише берет да. Азыр да шишип кетиптир. Ооруйт? Жок, бирок удар болсо ооруйт. Ооруйт. Зал бүттү. Кечки 10до башталып, 12, 12:30га чейин машыгуу болот экен. Бул жерде Москвадагы ушинтип ар кайсы залда машыгып жаткан жигиттерибизге жөн гана азамат деш керек да. Булардын баардыгы кыргыздын жигиттери, карапайым калктын уулдары, мындай таза эмгек менен маңдай төрүн төгүп мээнет кылган жигиттер да. Ушундай чоң шаарда, башка элдин койнунда, боорунда, ата энесинен алыс, бир туугандарынан алыс, үй бүлөмүн багайын, акча табайын, айылга ата энеме салайын жана башка нерсе кылайын деп, баардыгы ушул жерде машыгып келет. Ушул эң өкүнүчтүүсү, ушул жигиттердин баардыгы Кыргызстанда иштесе, мекендин боорунда, койнунда жүрсө, өтө кубанычтуу болмок. Канткен күндө дагы ушинтип биз тасма кылып чагылдырып турмакпыз, достор. Жайкы түнкү Москва. Мынакей, достор, мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жети область биримдиги деп бөтөн элде, бөтөн жерде эл журтубузду ынтымакка чакырып, эр жигиттерди машыктырып жүргөн машыктыруучубуз Султан. Ошол, Султан, ишиңе ийгилик, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Дагы мыкты мыкты спортчуларды чыгара бер. Андыктан сенин залыңа кандай келсе болот? Рахмат, ака, Алла ыраазы болсун сиздин келип бизге поддержка кылганыңызга. Сиздер, жигиттер, кыргыздарда көп болсун. Менин залым ушу метро Морская, улица Таганская, 40, 42. Понедельник, среда күндөрү келсе болот. Понедельник, среда, пятница, саат 10дон 12ге чейин машыгуу болот. Залыбыз ачык бар жогуна. Жети область биримдиги деп. Жети область биримдиги, Кыргызстан алга. Ынтымакка чакырып, иш аракеттерди кыла бересиң. Иншалла. Болду. Урматтуу мекендештер, описанияга Султандын телефон номурун калтырып коем, WhatsApp номурун калтырып коем. Ушул райондогулар келип, сөзсүз түрдө машыктыңыздар. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик.